2010 жылдын 20 августунда Бишкек шаарында жашаган 47 жаштагы жеке ишкер Жолдошбек Керимкуловду үй бүлөсү менен өз үйүнөн мыкаачылык менен өлтүрүп кетишкен. Каргашалуу окуядан 2 жыл убакыт өткөн соң гана кылмышка шектүүлөр кармалып отурушат. Үйгө жоюнун, анын жубайын Элиза жана Адилет аттуу балдарын атып өлтүргөн бул үй бүлөнүн жакын досу экени билинүүдө. Булар кредит алган атат, кызын тойго даярдап атат, үй алган атышат, квартира. Свадьбасына машина, квартира, дарт эткен атат деген сөздөрдү угуп, анан бул артынан аңдып түшүптүр. Ошондо воротанын калиткасын тыкылдаткан экен буларчы. Тыкылдаткан маалда сиңдим Элиза биринчи этажда кухняда идиш жууаттыр. Ошол маалда идиш жууаткан маалда жана болочок күйөө ала менен сүйлөшүп аткан экен телефон менен. Сен эмне кылып атасың, мен эмне кылып атам деген сөздөрдү эле айтышып, ал күйөө ала болсо токмокту жашайт. Ал ошол маалда үйүн ремонт кылып аткан ал дагы. Анан ошентип сүйлөшүп атып эле анан сейчас подожди деп тур эле. Адилет стучатса иди открой дивер деп айтыптыр. Анан ошенткенде эле бир маалда энетилер кирип келет. Кирип келет анан күйөө ала сурайт телефондон. Эмне бирөө келдиби депчи. Десем ии ооба атамдын досу келди. Ушинтип балалуу болуптур сүйүнчүлүк кирип келди деп айтты да дейт. Анан күйөө алабыз шылдыңдап күлөт. Ушундай жашка чыгып алып да балалуу болгонго мүмкүнбү депчи. Анан жок, ал атамдан 10 жаш кичүү. Ат Башинский компаниядагы досунан балалуу болгону бул экинчи аялынан балалуу болду деп айтып берип атпайбы. Анан ии деп эле тиги күйөө бала деле унчукпай эле анан сиңдим айтат: улан, мен сага өзүм бир сааттайын чалайын, мен азыр буларга стол накрывать этип тамак аш берейин, чай берейин, мамам мени стол накрывать этип айтып атат деп айтты дейт. Ошону менен телефон коюлат. Анан тиги азыркы кармалган ошо Мирлан айтып берип атат: биз киргенбиз дейт, киргенден кийин эле сүйүнчүлөдү дейт. Сүйүнчүлөгөндөн кийин эле мен баягы үйүмдү отоплениямды жаңыртайын деп аттым элем, бул жанында бала отопление жасаган бала деп айтат паровозчик депчи. Анан булар мынтыкты сразу эле көтөрүп кетти сумка менен. Сумкасы менен эле көтөрүп кетти, спортивный сумка менен көтөрүп киргенбиз дейт. Анан эле эже кыз экөө жакта чай даярдап аткан дейт. Ошентип арам оюн ишке ашыруу максатында алгач эле жалган шылтоо менен үйгө жоюнун жер төлөөгө алып киришет. Анан айтып атат: бой Жолдошбек беке, счетчигиңиз иштебей калган го деп айтты дейт. Анан мынтип эле эңкейип караганда иштеп эле атат го, эмне иштебей алмады деп мынтип караганда эле дейт, тиги сразу кара кушка чапты дейт. Бир чапканда жыгылды деди, андан кийин эки үч жолу катуу катуу чай ийди дейт. Анан эле кыймылдабай калды деди да, жыгылды кыймылдабай калды деди. Анан эле мени жүгүр эшикке чыгып воротаны бекитип кел деп айтты дейт. Анан мен лестница менен чыгып баратканда эле дейт, бакытка кырды дейт, жидеже бери түшсөңүз деп айтты дейт. Анан баягы мамам оюнда эчтекеси жок эле, тиги лестница менен үстүгө чыгып баратканда мамам түшүп келатыптыр. Түшүп ылдый түшүп эле анан түшкөндөн кийин эле ошо топканын маңдайында дайбир комната бар, кладовка. Ошол жакта өлгөн сөөгүн биз ошол жерден таптык да, ошол жака киргизген. Анан мен воротаны бекитип үйгө кирип келатканда тарс деген мынтыктын үнүн уктум дейт. Эшикти ачып кирсем эле эки бала подвалдын үстүнө жүгүрүп баратат дейт, кыркырып эмне болду депчи. Алардын артынан эле мен түштүм дейт. Мен түшкөндө эле лестницадан түшкөндө эле тиги мынтык такат дейт эки балага. Үнүңөрдү чыгарбай отургула диванга деп айтты дейт. Ошо подвалда чоң мындай холл бар, лестницадан түшкөндө эле комнатада. Ошондо мындай мягкий мебель турчу, ушундай дивандан экөөнү эки курчукка отургузуптур. Акча гана дейт. Анан акча жок үйдө дейт. Мамам менен папам эмне болду десе, экөөнү бутка атып эле койдум, эс болуп жыгылып калды деп айтып коет экен.
дегенде ошо сиңдим айтыптыр, бакка эке, бизге тийбей эле коюңузчу, кааласаңыз азыр мен айылга чалып болгон акчанын баарын алдыртып келип берем деп ушинтип айтыптыр. Дегенде болгон иш болду уже, кереги жок акчаны деп ушинтип айтты дейт. Деп эле анан мынтыкты тиги балага сунуптур. Мен эки баланы сен жайла депчи. Дегенде эле мен айттым дейт. Кой бакыт, мен мындайга бара албайм. Өзүң баштадың, өзүң бүтүр деп мен үстүгө чыктым дейт. Үстүгө биринчи этажга чыгып турдум дейт. Турганда эле биртке балдар чыңырып ыйлап неметкен го, ошондо эле тарс тарс деп экөөнү атып таштады дейт. Аткандан кийин эле бакыт залга кирди дейт. Залга кирип хозяйканын сумкасын мынтип эле аңтарды дейт. Хозяйканын сумкасын аңтарып ичинен $100 чыкты дейт. Анан шкафтарды, немелердин баарын аңтарган тимитип атып алтындарды тапты деди. Үстүнкү этаждан спальныйда, ошо родительский спальныйдан якобы төшөктүн арасынан пистолет чыккан да. Бирок пистолет ал жерде турчу эмес. Сумканы алып чыкты дейт, мынтыкты салды дейт. Үйдүн эшигин жапты деди. Воротадан чыктык деди, анан воротаны бекитти дейт ачкычтар. Ачкычты бекитти эле, анан ошол биздин көчөдөн мындай кичине бурулуп чыккандан ошол Чапаева Кочкор көчөсүндө чоң мост бар. Канал суу аккан. Ошол мосттун жанына келип эле дейт. 3 сотовый телефон, анан жана үйдү бекитип чыккан ачкычтарга ырыпты дейт. Ошол каналга ырытты үйдү деди. Андан эле сразу эле ошол жерде машинасына отурушуп сумга келишиптир. Сумга келип үйдөн алып чыккан жана алтындын баарын сатты дейт. Сатып ошолунчу алтынды 14,000 сомго сатышыптыр болгону. 6:30 менин сиңдим жумуштан келет. Бир кезде эле Элиза деп кыйкырдым дейт. Эч ким жок. Адилет десем да жок дейт. Анан мама десем деле эч ким жок дейт да баягы жымжырт үй. Анан эмне болду деле баягы шокко түштүм дейт да. Шокко түшүп эле комнатаман жүгүрүп чыгып эле атайдын спальнын ачтым дейт. Ачсам төшөктөр мондай чачылган дейт. Комната чачык аябай дейт. Жүгүрүп эле ошондон ылдый түштүм дейт. Ылдый түшүп эле кыйкырдым биринчи этаждан дейт. Эшикке чыгып кыйкырсам дагы эч ким жок дейт. Анан эле жүгүрүп эле эмнегедир подвалга түштүм дейт. Подвалдан лестница атып түшүп келатканда эле кап караңгы дейт. Себеби жанагы төшөктөр менен жастыктар менен терезелерди тумчулап коюшуптур булар. Дейт уже түшүндүм дейт да. Эшикке чыгып отурдум дейт. Бир кезде ошо эс болуп жыгылып калган окшойт. Ошо милициялар келген маалда бирөө бетке чаап оготуптур. Кылмышка шектүү делинген бакыт каргаш алуу күндөн 1 жылдай убакыт өткөн соң Борбордогу казинолордун биринде ойноп отуруп инфарктка кабылып каза тапкан. Ал эми кылмыш болгон учурда анын жанында 31 жаштагы Мирлан болгону аныкталып, ал жакында эле кармалган. Кылмыш жана жаза кодексинин 97-беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Тергөө иштери бүгүнкү күнгө чейин уланууда.